үйгө барып кантип жашайбыз деген ойдо. Эмне үй бүткөн күндө чек ара чечилбесе өтө кыйын нерсе да бул. Баткендин чек арага чектеш айылдарына Тажикстан тараптан куралдуу кол салуу болгонуна 2 айга чукулуу бакыт болду. Калаба учурунда Баткен жана Лейлек райондорунун чек арага жакын айылдарынан 140 миңдей адам үй жайын таштай качууга аргасыз болгон. Алардын 4 миңдейи дале үйлөрүнө кайта элек. Бир тобу коопсуз аймактардагы жакындарынын үйлөрүндө жашап жатса, айрымдары убактылуу башка колдоочу жайларда күн кечирүүдө. Ыйлаганда ыйлайбыз, тураканда туруп ойноп отурабыз, мындай балдарга алаксып, неберелерибизге алаксып. Башка бириздин колубузда эч нерсе жок. Келбейт, азыр келдиңер отун ташып берейин деп, эч болсо эрмек кылып, шону неме кылайык деп, келиндерге жардам берген чыгып кайтып кирип келебедик, суук экен деп. Башка билбейм эми бизге ким жардам берет, ким неме кылат. Үйүз солгон, мен үйүм алы эч нерсе боло элек. Баткен шаарындагы мындай атайын жайларда азыр 30 чактуу үй бүлө башкалкалоодо. Алардын бир бөлүгү Баткен мамлекеттик университетинин педагогикалык окуу жайынын имаратында, бир бөлүгү кесиптик лицейдин жатаканасында жашап жатат. Капчыгайдан келгенбизчи, балдарым, мен неберелерим, келиним, балам. Келдик, үйүбүз күйүп кетти, эч нерсе калган жок жашаганга. Аны унутурабыз ушул жерде. Келиним мугалим, мына 2 күндөн бери келип ушул жерде булар онлайн окутуп жатат. Азыр эмне онлайнга ноутбугу эм күйүп калган, билбейм, берет дейт, береби бербейби, бизге акча 200 миң, бир эле 2 үй бүлөгө бир каралган. Туурусун эле айтып коеюн. А калгандар көпчүлүк алып туруп. 2 үй бүлөдөн 2 үй бүлө. Мен азыр бир жерге квартира издеп жатабыз. Табылып калса, билбейм, бизге эмне кандай? Таар алабызбы, казан табак алабызбы, төшөк алабызбы, кийим алабызбы? Аны билбейм да эмне. Жетеби жетпейби. Бул жерде башкалкалап тургандардын мектеп жашындагы балдарынын айрымдары азырынча онлайн окуса, кээ бирлери Баткен шаарындагы мектептерге барууда. Аялдар бул жерде да негизинен тамак аш жасоо, балдарын кароо сыяктуу кадимки эле үй тирелиги менен убара. Ушу биякта эми ушу күндүк турмушту улантып атабыз. Эртең менен турабыз, эмне дээ жүрүштү окутуп койгонбуз мына тамак ашка. Келиндер чыгып эми тамак аш уюштуруп, өзүбүз жасап, анан балдарын кир койгон жууп, ошо аялдык милдетибизди аткарып атабыз. Тамак аш, азык түлүктөн кемчилик болбогону менен өз үй, өлөң төшөк дегени баары бир башка. Тажик тараптын кол салуусунан үй жайсыз калган жарандар жаңы курулуп жаткан үйлөрдүн курулушу өтө эле жай жүрүп жатканына кабатыр. Үй жай калган жок. Күлгө айланып кетти. 100 жылдык жыйган мүлктөр баардыгы топурак болуп калды. Өкмөт 2 айда кыштан үйдү бүтүп киргизип жайлап коебуз деген убадасын созуп артка тартылып атат. Мына кылычын кармап кар түштү, мына агарып турат. Бул кепетте билбейм, кийинки жылдын күзүгө чейин бүтчү деген курсан болосу окшойбуз. Эмнегедир үй жай курулуш маселеси өтө солгун болуп жатат да. Ушуну көзөмөлгө алыш керек. Азырга чейин жок дегенде жарым үйдү бүтүп коюш керек эле да. Облус башчысынын орун басары Жаныбек Исаковдун Салам медиага билдиргенине караганда жабыркаган жарандарга керектүү жардамдар убагында берилүүдө жана атайын кампаларда гуманитардык жардам катары келген азык түлүктүн запасы жетиштүү. Үй жайсыз калган 4 миңдей жарандын көпчүлүгү азыр Баткенден тышкары Ош, Жалал Абад, Чүй, Ысык Көл облустарында жана Бишкек шаарында башкалкалоодо. Сабира Бакирбек кызы, Кудайберди Дүшеев, Салам медиа, Баткен.